Асолбандар. Капстрой Шамшарбайдын атынан нөл пробег менен автомобиль. Бул кайсыл Шамшар деген болсоңор, 2 жыл алдын чоң улак берген, Lexus 470 кой улак берген бул Шамшар. Мына. Акыркы сорун мына жерде. Нөл пробег менен, элестеткиле, 2026, жаңы, упакованный. Аны минип келбестен жүктөп келиптир, карагыла. Ноль пробег кылып Палбанга тапшырат азыр. Кимде чыгат? Кайсы палбанга буйруп насип кылат? Бир сөз келип калды, айтып өтөйүн. Неге Каныбек бай дейсиңер дейт. Байды бай деш керек. Мына бүгүн 100 төөнү таратып берди. 20 тайды таратып берди. Канчалаган сорундарды бир эле эмес, ондоп, бештеп берди. Бай болсоң, ушундай болот. Балбандар, жерде көтөрүлүшү автомобиль. Капстрой Шамшарбайдын атынан нөл пробег менен автомобиль аракет кылабыз, балбандар. Мына. Автомобиль. Буюрса, сабыр кылып турсаңыздар, мына дрондорубуз учуп атат. Полный форматта чыгат. Толугу менен чыгат буюрса. Улактын улагын көрөсүздөр буюрса. Кызматта Жантөрө 93. Көк бөрү спорт, Нур спорт жүрөт мына. Лайкыңарды аябай басып, жакшы жакшы ой пикириңерди жазгыла. Ар бир жигитке ушундай той берген насип кылсын. Каныбек бай акебизге берген эхсандарын Аллахым 10 эселеп, 1000 эселеп көбөйтүп берсин.